Бүгүн 3-июнь күнү Булак Башы жер келгенде тажик тарап менен болгон конфликт болгон. Чек арачылардын ошонун негизинде бүгүнкү күндө биздин эки чек арачыбыз, эки жокерибиз жаракат алган. Ошол жаракат алган жокерлердин кабар алуу боюнча урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун берген тапшырмасы негизинде мен келдим. Мына Бишкектен бир нече ондогон врачтарды алып келдик. Эгерде алардын жардамы керек болсо, азыр врачтар консилиум өткүзсө, ошол жарадар болгон адамдарды, жокерлерди Бишкекке алып кетүү боюнча атайын самолет менен келдик, ошо президенттин тапшырмасын аткаруу боюнча. Чек арадагы абал кандай? Азыркы күнү чек арадагы абал туруктуу. Башка жерлердеги чек араларда баардык чек ара постторунда баардык жокерлер өздөрүнүн кызматтарын иш тартиби менен өткүзүп жатышат. Сүйлөшүүлөр болдубу? Сүйлөшүүлөр болду. Сүйлөшүүлөрдүн негизинде ошол жерде бир жайлоону талашып, жайлоо боюнча ушундай жаңжал чыккан. Бүгүнкү күндө азыр баары жакшы. Аскер техникалар киргизилди деп тажик тараптан. Эми аскер техникалар алардын деле бар, бизде деле бар. Бирок ошол эле мезгилде ал жайлоо жерлиги болгондуктан, ал жака аскер техникалар кириши өтө оор болгон, кыйын болгон. Бирок кайсы бир деңгээлде ошо жакындатып, аскер техникаларын апарганга мажбур болгонбуз. Алар артка кайтарабы экен ошондо? Баардык техникалар уже артка кайтты, баардыгы өзүнүн ордуларына түштү. Эч кандай бир азыр кооптонууга негиз жок. Эң башкы негиз кооптонуу азыр ушул биздин жокерлерибиздин ден соолугун, өмүрүн сактап калыш үчүн президенттин тапшырмасы менен келдик. Буюрса, азыр буларды көрүп, врачтар консилиум өткүзсө, анан Бишкекке алып кеткенге аракет кылабыз.